Ысыкка чыдабаймын дейт, 40 градус ыстык, мага ысык чыдабайм, мүмкүн эмес дейт да жоолук. Бул кичинекей эле жоолук. Кудайдын тозогудан коркпойсуңбу? Кыш келгенде жылуу кийинип аласың, а кичине күнү жылып калса, чечинип аласың. Бул уят эмеспи? Чечинүү маданиятсыздыкка кирет, маданияттуулукка эмес. Эртең жаз келип атат, кыздарыбыз жарышат. Эмнеде? Кийинүүдөбү, ташып тартуудабы, китеп окуудабы? Жок, ким көбүрөөк чечинет, ким эркектерди көбүрөөк азгырат. Көчөгө жасанып чыгат, бирок үйдө каалагандай жүрөт. Ысыкка чыдабаймын дегендерге кудайдын тозогунан корк дейт экенбиз. Ал эми кээ бирөөлөр зеригет: кийип эмне кылам, узунго, башкаго деп ар кандай маселелерди айтышат. Зеригет айтор, ысыкта эмне кылам деп. Бул зеригүү мода жана башка маселелер үчүн кийилбейт. Кээ бирөөлөр бар, сойкулук көчөсүндө жүрөт, арам иштерди кылып жүрөт, анан ыймандуу болуп алайын деп жоолук кийип алат да, дароо эптеп жакшыраак турмушка чыгып кетейин деп жоолук кийип, ушундай кылып алат.